президент садыр жапаров бүгүн баткендеги иш сапарынын жүрүшүндө аскердик машыгуунун акыркы этабына байкоо салууда мамлекет башчынын ош жана баткен облустарына эки күндүк сапары бүгүн башталды президенттин басма сөз кызматы билдиргендей анын алкагында баткен облусундагы энергетика жана өнөр жай объектилерин кыдырат андан кийин сапар ош облусунда уланат баткенде коопсуздук эки миң жыйырма бир жана түштүктү калыптуу эки миң жыйырма бир деп аталган аскердик машыгуулар биринчи апрелде башталган коргоо министрлиги баткен ош жана жалал абадда болот турган машыгуулардын максаты аймактык бийликтердин аскердик жана өзгөчө абал шартында милдеттерди аткарышына даярдоо экенин билдирген ага эки миңге жакын адам катышып жүздөй автомобиль брондолгон жана атайын техника жыйырмага чейинки артиллериялык система ондой авиациялык техника тартылган